Урматтуу bir туганым, чынын айтчы. Кыргыз не башка улуттардан өтөлө акылдуу же кыйынбы? Бүт бары чыгаша, либо жерде чыгаша. Кыргыз чачылып аткан, өлсө да чачылып аткан, той кылса да чачылып аткан. Өлсө жылкыларды сое бересин, себет апарасын, чачыласын, чүчүласын, атаң тирилип келип атабы? Же соо тийип атабы? Соо тийбейт деп атат го молдолор, же молдолорго ишенбейсиңерби? Же болбосо той, өзүң кем багалсың. Кандай той бересиң, кандай? Хандыкындай той бересиң. Столдун үстүн жык-жыйма кылып, черный икра, красный икрасына чейин коюп, балык, салык, бир селекеттерди аябай коесуң. 30-40 машина менен тиги Загыска деп чыгасың. Ушундай байсың ичинде эле. Ошондой той кылгандын бала чакаңар чындап эле бактылуу жашап кетип атабы? Анан көрө ошончо чыгым кылгандан көрө бир экономичный кылып жаңы үйлөнгөндөргө үй алып бербейсиңби? Жолуң баткак. Ошентип жылкы союп, тим эле өлөөрчө чыгаша кылгандан көрө атамын арбагы ыраазы болсун деп бир километрди гравийлеп бербейсиңби? Же асфальттап бербейсиңби? Бир ошондой лучше ошондой бир бейбеш жерлерге берсең, анан соого тиет го. Себет деп көтөрүп жүрөсүң жаш балдарга окшоп, дагы эле себет деп. Жарабаган Кытайдын материалын көтөрүп барасың, наракка көтөрүп барасың, биракка көтөрүп келесиң. Качан мээңе киресиң? Айнанай, сени окутtu эле 11 жыл, 11 жыл, 10 жыл окутуп атат. Кандай бир жаш балдар, баягы кичинекей балдар куурчак ойногондой эле ойноп атабыз го кыргыздар, Эми акылыбызга келбейлиби? Бар жокту сарамжалдуу колдонуш керек. Дүйнөдө бүт бар жок тартыш болуп атат. Бүт жакшы жашаган улуттар бизге окшош эмес, бизге окшоп чачынбайт. Ошон үчүн жакшы жашайт. Чачынып алып эле анан кийин президент таап берилип, бол, өлдүм, бакпай атасың дейсиңер, Же бир налог төлөп кыйратпайбыз мамлекетке. Анан эле бир беле болсо көтөрүлүш кылабыз, революция кылабыз, эмне деген эл болдук? Кичине сарамжалдуу жашап үйрөнөлү да. Кычырап эмгектене да албайбыз, кыргыздар жакшыраак эмгектене да албайбыз, анан чачылганга келгенде эле ушу чыгашага келгенде эле тим эле байбатчы болуп көрүнөбүз го. Акылыбызга келейинчи, кыргыздарым.